Ээн тала Сары Өзөктө желмаян төсүн желдирип, бир эне минтип сыздап келет. Мен ботосу өлгөн бозинген, тулубум келип искеген. Кудай Таалам бул дүйнөдө эч кимди маңкурт кылбаса. Жоламан, токто! Токто, токто, Берен, токто. Токто, уулум. Уулум, ата-энеңди. Бул жомок өзөгүмдү өрттөп сөгөт, чындыгын ырастаби бул жомоктун. Ээн талаң эрме чөлдө апапак куш дөнөн байлап учуп жүрөт. Алса болбойбу? Дөнөнбай. Мүлүктү алса болбойбу? Казактын кең дархан талаасында ээн тала эрме чөлдүн арасында Келген болсо, жок, менин артымды ташта. Желмаян төөгө минип, бир байбиче желдирип келе жатты шашкемалда. Баламды эмне кылып атышат? Ким дейсиң, бул байбиче Найман апа. Касырал тагдырына абдан капа, жалгызын жоготконго ич ачышып, жалдырап көзүн салат эки жака. Бичара улутунуп, ыйлап ыйлап, бел тутуп, өткөн күндүн эске салат. Жалгызын кандай кылып чоңойт эле, жараткан Кудай ай, ата канат. Жалгызы бор көтөрүп чоңойгондо, жаатартып, кылыч шилтеп торолгондо, жарады эл ишинен ар намыска жашкарып.